О, желегим сенсиң, колумда медерим сенсиң, боюмда. Ай, көлдөн калган улуу эл ар дайым менин оюмда. Эл бирден калган элдеги ыйык милдет жонумда. Ушундай эгемен кыргыз калкына мен ырырдап турсам сонунда. Таңдагы Чолпон сыңары экөөбүз чыктык, Жылдызбек. Мына мындагы айтыштын эң соңунда. Эй, Валя. Карасам, нуруң чачырайт, касиет бар го боюңда. Буйруса, толкундап ырдап берели токтосундай атамдын кадыка 95 жылдык тоюнда. О, Саякбай менен Сагынбай санаты тоонун балындай. Тыныбек, Чойке, Келдибек түгөнбөс элдин шаңындай. Алар өрнөктүү Манас айтыптыр, өчпөскө күйгөн жалындай. Эң Арыстанбек Калыгул ак сөздүн алтын таңындай. Эй, жеңи жок барбы Токтогул чындыктын жаркын таңындай. Эй, кыргызга калтырды мурасын кылымдын кызылданындай. Эмиң Осмон кылгалы калым кул билгенге ооматтуу элдин багындай. Ошолор менен өркүндөп өнөр көп тоордон келди багынбай. Эми токтосун Ашкем, Эстекем таш жарып өскөн тамырдай. Тууганбай замкем болбосо төкпөлүк бизге жетеби, чындап айтсак мамындай. Асыл асыл сөздөргө айтуу керек тарылбай. Устаттар берген өткөрүү булуттук өнөр төкмөлүк эгемен эркин заманга. Ошо эсен соо жетти чалынбай. О, бул казарманын кулуну, карагым тору сулууну. Ар дайым турат суктантып мунун акылынын тунугу. Бу жылаңач бугу макмалда аралатып койбагат саймалуу аска таштарды. О, досум казарман, сенин айылың калкыган көлдөй, о, калыбың. Жакында бир депутат сүйлөдү, койго салык салам дей, тааныгандай тааныдың. Эми мен билгенден, жан досум, 500дөн ашты жандыгың, абдан катуу байыдың. Айтор, 30 жылдан бери карай, досум, төлөдүң беле салыгын? Ахмат достун оозунан айтылды кептин тунугу. Бул Ахматбекти мен жакшы билемин, бул акындардын улугу. Кечээки калган Токтогул Арстанбектин сыныгы. Казармандык сулуу дейт көп ыйлай берип, Ахматбек, сен тапкан экенсиң сулууну. Андан алакан чаап колдоп ал биздей акылкы чыккан ырчыңды. Менин койлорум айылдагы, Ахматбек, сенин алган окшойт тынчыңды. Сайрашайын түз эле, сен да сала көрбө сыртыңды. Эң акыркы чыктык бизден, эл күтөт экен куйкумду. Менин коюма башың оорутпай, мына бул ойлосоң боло журтумду. Биз өткөрүп келе жатабыз, карачың, өткөндөрдүн тойлорун. Сен салыктың ырдап олтурсаң, мен Ахмат мындай ойдомун: бизге салып берген акындыктын жолун мынабыл токтосун атам, акындыктын чоң жолун. Сен күлүк болсоң, жоргомун, сен сопу болсоң, молдомун. Анан коюңа салык төлөп атасыңбы дейт, мен мындай Ахмат ойдомун: көптүгүнөн салыктын айылда сага окшоп ыйлап атат койлорум. Бул Ахмат менен айтышкан жыргалдай, биз терең ачышабыз сырлардай, далай басышабыз кырлардай, чачышабыз кырмандай. Бир эркин айтыш кылалы, кечээкиң эстебес токтосундардай. О, эстекем менен токтосун, эл үчүн баскан жолдорду көп ырдаптыр аталар. Колхоздогу адамдар чын эле көбөйткөн үчүн койлорду, ошо койлор өскөн үчүн, карачы, кыргыз көп барып, көп берип жатат тойлорду. Азыркылар бир башка, ар түркүн ойдон салышат. Салыкты дароо сөз кылсаң, булар патриот боло калышат. Анткени салык деген, о, билесиң, казынанын тамыры. Тамырдан аккан тамчы кан жүрөккө келсе анык, ар дайым согуп жүрөгүң, бакытка толот түнөгүң. Жанагың аскерлердин буйруса көтөрүлдү айлыгы, аны мен жакшы билемин. Ошого салыкчылар көбүрөөк чогултса деп жүрөмүн. Өзгөчө ак эмгек менен мекенди кайырчы кылбай, ар кимге жакшы баксак деп жүрөмүн. Айтор, ишке аша берсин ар дайым ак эмгек менен тилегим. Эми патриотмун дейсиң да, о, көөдөнүнөн от чачкан көсөм кыргыз эл мында. Элмирден калган мурасты элге айта турган мен мында. Анткениң эки келбес өмүргө эл журтум үчүн келдим да. О, Жылдызбек досум, билдиңби? Жана бир атта эки баш болду, бир алтын, бири таш болду. Кыраның туурга конгонго эки кыш, эки жаз болду. Алар узартып темир жол салып, асфальт кылды таш жолду. Бирок өлгөнгө жылкы сойдурбай, өздөрүнүн бергени той аш болду. Челишем деген далайдын мүйүзү сынып таз болду. Уңгар тоо деген көбөйүп, үңкүр тоо деген аз болду. Жана аппак болотту ала качыптыр, азоо чалпоо ат болду. Айтор, акыйкат ушул экен деп, аларың ар кимди камап кас болду. Күпүлдөбөй, кейпин оңдобой, билгенге күзгүнү чаккан мас болду. Эмиң айтпасак улуу чындыкты, ким сактайт улуу кыргызды? Карап карап отурсаң, баары эле сүйүп кетти турмушта. Эми көбөйгөн сайын карызың, азаят экен намызың. Инвестор дедик, төрлөттүк, пул бергендин баарысын. О, сантырап калат саясат, сараю салса далысын. Чогол чоңдор айынан бизге чоң элдер салды камытын. Ошо жат элден алган акчалар байытты чоңдун таанышын. Бир четтен кирип имполор, бир четтен кирип секталар кул кылды эрдин намысын. О, калкым көсөмү сүткор болгон элге көлөп кайдан жарысын? Чогултуп алды деп айтат элдер чоңдордун ууру карысын. Жеп көнгөн эски бөрүлөр бизге замандын курбас жаңысын. Өнүгөм десе кыргыз эл өз наркын өзү таанысын. Бир канча кесип үйрөнүп, билимдин алсын нагызын. Илимден дагы тездетсин изденүү жактан арышын. Айтор, манаптар жүрөт турмуш деп, максатсыз жүргөн кыргыз көп. Манас Чыңгыз деп билем мен, аял ошо маңкурттуктун дарысын. Сен, Ахмат, саясат иште көп жүрбө. Сен санатты билгин, а көрө саясатты көп билбе. Саясатта деп элими санаа тартып баратат, элимди сар санаага чөктүрбө. Эки достуң айт десем, эмне деп таштадың? Эстебес токтосундардай эркелеп айташ куралы десем, сен эмнени баштадың? Ой, санат укчу жерди сен азыр саясат кылып таштадың. Мен сен менен эркелешип, жөн эле айтышкым келген бул жерден, сен ал анчалык ала качпагын. Сен деген айтыша келсең чеченсиң, тартыша келсең бекемсиң. Келечекке буйруса сен да жол көрсөтөр көсөмсүң. Буйруса, тилегибиз ишке ашса, сен да максатыңа жетерсиң. Анан мен менен калдың жуп болуп, сен буга да шүгүр этерсиң. Жанагы Сапарбекке түшкөндө ыйлай албай, күлө албай, жаман ыргылжың болмок экенсиң. О, мына Сапарбектей бул заман ыйлабаган, күлбөгөн, бирок күлбөй такыр жүрбөгөн. Бирок эгемен кыргыз болгон соң бир энчалалы дүйнөдөн. Мен баарыңды жакшы көрөмүн, баарыңды жакшы сүйөмүн. Анткени өнүксүн деп кыргызды мен өзүмдү кыйнап жүрөмүн. Вали. А кимге эле жакшы чынында жамандап айтуу бирөөнү. Бакытка толсун башкысы бар кыргыздын жүрөгү. Эгемен эркин заманда айтор, курстан болбой ичкенге ар дайым кыргыз деп өмүр сүрөдү. О, Жылдызбек, билгенге өмүр аманат. Бийиктетүү үчүн кыргызды биз кылалы дара далалат. Өткөн өмүр чын эле өксүп кимдер табалат. О, кыргызым, кыргызым, өнүгүп өссүн турмушуң, эч качан жерге түшпөсүн эгемендик жылдызың. Азыр карап отурсаң, куу турмушту кубалап, курдумга кетти уул кызың. Карап карап отурсаң, жан дүйнөсүн тонотту, жакшы оюн жоготту. Саясаттан качкын деп салтанатым мокотту. Карачы, оюн болуп бир түркүн бизди кимдер тоготту? Ал үчүн ынтымак болуп өнүгүп, ырыстуу төрдөн көрүнүп, эмгек кылсын ар кыргыз эл журту үчүн берилип. Эмне жүрсүн ар кыргыз эмгек кылбай эринип? Иштегендер өмүрдөн бактаалайын табаллат. Абалтан кыргыз жигити ак эмгек үчүн жаралат. Кырым кыргыз бабам айткандай, кыргыйдай кызмат кылалы, кыргызга кызмат кылалы, кыргыйдай канат сабалап. Эми жөн деле жүрсөк, өмүрлөр өтө берет турбайбы, өткөн менен жаштар да өсө берет турбайбы. Бирок эскирбей тура өмүрүң токтосун ата сыяктуу, ошоң элиңе берсең жыр калдың. Ахмат, сенин кош талантың бар өркөчтөй, бул бөлөкчө төгөт бөлчөктөй. Элдин мээрими суу болсо, сен болгунуң чөйчөктөй. Анан эр жигит болсоң, ыйлагын могул элиңе жашың көрсөттөй. Биз. Азыртан кенен салсак жолдорду, кийин келечек берет батасын. Ой, унутуп калдың эки акын тиги токтосундай атасын. Ахматтын жашың акса да, биздин келечек күлүп жашасын. Ой, биз токтосун акын жөнүндө кичине толгонуп алсак көңүлгө. Азыраак айтып коелу филармониянын төрүндө. Кече төрт элең акын калды деп, төрдөгү журтум кайгы жеп, кыргыздарда башка да төгө турчулар барбы деп. Ошондо токтосундай атабыз төрттүн кирбей ичине калган элең унутка. Бирок кайрадан турат эстелип, анткени кадыры сиңген улутка. Башына келген жан билет, бул сүйүүдө кары жаш болбойт. Өмүрдүн ушул мыйзамын өзүмчүл учур чак тойлойт. Бактысызга бак конбойт, саманды жаксаң тап болбойт. Анан токтосундай атамды мен унутулат дебеймин. Катылып жерде жатса да, баары бир сары алтын чирип дат болбойт. О, көрсөтпө деп жашыңды, көп катырба башыңды. Айтор издеп дагы таппайсың мендей боору жумшак акынды. Анткени бул көрүнгөн менен топудай сахна, бул бийик чокудай, баардык эл көрө алышат. Ызгарым музун тоготпой, буга бүркүттөр уя салышат. Бир гана көк мелжиген тоолордо, билсең, көк жалдар өмүр карытат. О, тулпардын жолун тоссом деп, ошо топурлар топто жарышат. Көр дүйнө үчүн пенделер жыкым көсөмдү жолдон чалышат. Өзүнчө өмүр сүрө албай, чырмокто талга жабышат. Асылдың асыл дей албай, сендей алсыздар пейлин тарытат. Максаты майдан адамдар маанисиз ишке налышат. Ошол кыргызды тоноп жегендер турмуш деп жашын агызат. Чокчутуп алган мендейлер бир гана чокуга жашын тамызат. Эми урматтуу акын токтосун, бул киши кылымдан кантип озбосун? Анткени Осмонкулдай алпакын таккан киши турбайбы ооздугу менен ноктосун. Жебесинен сааттын жыкым токтобой өмүр тамчылап, күндөрдү күндө чарчатып, жылдарды жөрөйт камчылап. Келме кезек жаш өмүр керооз аттай алкынат. Бир өмүргө көп максат жылдыздай жайнайт жаркырап. Ал үмүттүн кууп артынан байкуш үзүлгөн чадам жанчылат. Ар өмүргө ар адам алынча мурас калтырат. Мен ал чоку көрсөм көк челген аксакалдуу Токтогулдун элеси көзгө тартылат. Ошо токоңдон калык үлгү алып, алт дайра болду шаркырап. Калыктан бүткөн чалкар көл токтоосундай акындын бүгүн толкуну тоого чарпылат. Эми толкуган чалкар көлүңдөн доорлор далай талпынат. Замандар калат умтулуп, бирок залкардын сөзү айтылат. Ошо кубалап жетпей даңкына, буйруса кылымдар кулайт кансырап. Эми токтосундун өрнөгүн алганыбыз көбөйүп, жан дүйнөдө жаркыган асыл ырлар төрөлүп, кылымдарга эскиртпей кыргыз эл үчүн берелик. Эми 95 жыл өтсө да, айтор 9000 жыл өтсө да, жан дүйнөгө келелик. Анткени токтосун атам калтырган ошо тоодой болгон мураска бүгүн толук эл жатат кенелип.